Жаз айынын келишименен түндүк электр ишканасы Борбор каладагы электр чубалгыларын алмаштырып жатат. Кабелдерди тартуу иштери бүгүн номер 4-чү Бишкек шаардык клиникалык ооруканасынын Республикалык кан борборунун өндүрүш корпустарынын айланасында жүргүзүлдү. Бул эскирген чубалгылардын жалпы узундугу 520 метрди түзөт. Бүгүнкү күндө анын 270 метри алмаштырылды. Коюлуп жаткан электр чубалгылары 1975 жылы коюлган кабелдерден кыйла жоон келип, бардык талаптарга жооп берет. Жыл аягына чейин түндүк электро Борбор каладагы 6-10 киловольт чыңалуусун эскирген кабель чубалгыларынын 52 чакырымын алмаштырууну мерчемдөөдө. План боюнча 2019 жылы бизге план боюнча 52 километр алмаштырабыз эски кабелдерчи. А ошо дайындоодо кирди ушул планга. И ошо дан моментте ушу биз эмне кылабыз? План аткарып, Моо районду 2,5 километр алмаштырабыз. Кабель узундугу 520 метр. Дан азыркы боюнча жарымысы уже тартып бүттү. Жармысы бүгүн бүтөбүз. Мо кабель район мо Читогор больницасынан центр крови, а мо ближайший райондун питание болуп калды. Маалыматка ылайык, эскирген 6 жана 10 киловольт кабель чубалгыларынын реконструкциясынан сырткары Бишкек шаарында жогорку 35 киловольт чыңалуусундагы электр чубалгыларын тартуу иштери да жүргүзүлөт. Быйыл жалпы эсеп менен Борбор калада 2 чакырымга 35 киловольт кабель чубалгысы коюлат. Жалпы ремонттук иштерге 116 миллион сом каралып, капиталдык алмаштырууга 912 миллион сом бөлүнгөн. Бул бөлүнгөн каражаттын ичинде Бишкек, Чүй жана Талас облустарында дагы оңдоп түзөө иштери аткарылат. Март айынан башталды, толук кандуу азыр жүрүп жатат. Учурда биз 4-чү оорукананын территориясында жер алдындагы өткөн кабелди алмаштыруу иштерин жүргүзүп жатабыз. Тактап айтып кетсек, Бишкек шаарында 955 километр жер алдындагы өткөн кабель бар. Чыңалуусу 35, 6, 10, 0,4 киловольттук. Анын ичинен 2011 жылдан 2018 жылга чейин 170 километри реконструкциядан өттү, жаңылоодон өттү. Түндүк электр ачык акционердик коомунун балансында Бишкек шаары боюнча 955 чакырым, 35, 10, 6 киловольт чыңалуусундагы кабель чубалгылары бар. Гуля Мураталиева Борбор калада 2012-2018 жылдар аралыгында жер алдындагы кабелдердин 174 чакырым алмаштырылып, оңдоп түзөөдөн өткөндүгүн билдирди. Андан тышкары Бишкек шаарында 19-чу жылдын ремонттук компаниянын алкагында 4 кошумча трансформатор коюлат. Анан Бишкек шаарында 0,4 киловольттук аба чубалгыны өзүн өзүн кармоочу изоляциялалган провод менен реконструкцияны жүргүзөбүз. Түндүк электр ачык акционердик коому жыл аягына чейин Борбор каладагы эскирген кабель чубалгыларынын 52 чакырымын алмаштырууну мерчемдөөдө. Азыркы тапта алмаштыруу иштери Лагвиненко, Бөкөнбаев, Тыныстанов, Түгөлбай ата көчөлөрүндө жүрүп жатат. Айзагым Чебекова, Нурдан Бакыт уулу, Пирамида.